азыр күндө Кыргызстанда автоунаалардын саны көп болгонуна байланыштуу жол транспорт кырсыктары да өтө көп катталып жылдан жылга өсүүдө. Ошол себептен бул жол транспорт кырсыктарын алдын алуу боюнча иш-чараларды күчтөндүрүп жана түшүндүрүү иштерин жүргүзүү зарыл. Жол транспорт кырсыгы неге байланыштуу болот, эмне себептен болот? Биринчиден бул айдоочунун өзүнүн жол эрежелерине сактабагандыгы жана билбестиги, транспорттун абалы жана бул ошо жолдун дагы абалы кирип калат да. Мисалга алсак, адамга байланыштуу дегени бул азыркы күндө адамдарды авто школа деп коет, авто мектептерде сапатсыз окутуп атат азыркы айдоочуларды. Андан сырткары айдоочулук күбөлүк бергенде дагы талаптарга жооп бербеген нормалар менен берилип калып атат да. Жолдордагы азыркы күндө ямалар көп жолдо, анан кийин жол белгилери коюлган эмес. Азыркы жолдун үстүндө баягы тартылган зебралар жана көрсөткүчтөр аз өчүп кеткен. Ошого дагы байланыштуу жол транспорт кырсыктары болуп турат. Жол транспорт кырсыктары боюнча кылмыштар катталган кезде азыркы күндө кылмыш жазуу кодексинде көрсөтүлгөн 297 статьяда эгерде айдоочунун этиясыздыгынан улам жол эрежесин бузуп, жолдо жүрүү эрежесин бузуп кылмыш жасаган учурда 2 жылга экинчи категория менен эркинен ажыратуу көрсөтүлгөн деп жазылган. Бирок азыркы жазуу кодекси чийки болуп калган. Себеби дегенде мурдакы кодексте адам өлүмүн алып келген деген жери бар эле. Азыркы кодексте алынып салынганда азыр кайра муну жогорку кеңешке, азыр прокуратурада тарабынан сунуш кетиптир. Ошону кайра карап, адам өлүмүн алып келгенде кандай жоопкерчилик каралары көрсөтүлсүн деп эми ал каралып жатат. Азыркы күндө адам өлүп калганда, адам каза болгондо жол транспорт кырсыгында кандай жоопкерчилик тартылары көрсөтүлбөгөндүктөн ошо тергөө органдары дагы кыйынчылыктар жаратат да аларга тергөө. Автоунаа сатып алганда сатып алган адам автоунаанын тех паспорту менен өзүнө наамын өткөрүп алыш керек. Эгерде өткөрбөй турган болсо, автоунаа мурдакы эле ээсинде катталып турган болсо, азыркы өзүңөргө белгилүү болгондой Бишкек шаарында акылдуу шаар долбоору ишке ашып иштеп жатат. Ал жерде эгерде сатып алган адам автоунааны каттабастан ошол жерде жолдо жүрүү эрежелерин бузса, ал видео каттоочуга, видео регистраторго, ошо видео камераларга түшүп калган болсо штрафтары мурдакы ээсине келе берет да. Ошол себептен азыркы автоунаа сатып алып аткандарга жана сатып аткандарга мен кеңеш берет элем. Автоунааны өзүңөрдүн паспортуңарды алып барып, сатып алуучу дагы өзү дагы көтөрүп барып ошол жерде автоунааларды каттоо кызматына барып туруп машинени өзүнүн ким сатып алган болсо ошо өзүнүн наамына тез аранын ичинде өткөрүп алган жакшы болот да. Азыр эгерде жолдун сапатына, жолдун абалына байланыштуу жол кырсыгы болгондо болуп калса, ага ошол жолду эксплуатациялоо мекемеси жооп бериш керек. Ал үчүн аны тергөө органдары аныктап, эмне себептен көрсөтүлгөн жол кырсыгы келип чыккан. Эгерде жолдун ямасынан машина ямага түшүп кетип, ошо чуңкурга түшүп кетип, дөңгөлөгө чыгып кетип авто кырсыкка учураган болсо, ошолорду аныктаса, анан кийин соттун чечими менен сотко жарандык тартипте берсе болот, же кылмыш шалаакылык менен иш козготсо болот, эгерде адам өмүрүн алган учур болуп калсачы.
ошондо жол эксплуатациялоо мекемесин жоопко тартып, материалдык жана моралдык чыгымдарды өндүрсө болот. Азыр ошо кыргыз элине ошо кеңеш берет элем. Ошо авто кырсыкта иштин жагдайы кандай болгондугун ар ким өзүнүн укугун ошо кырсыктан кийинки өзүнүн укугун коргош үчүн чоң жардам болот эле да, ошол видео каттоочуну, видео регистраторду машинасына орнотуп алсачы. Себеби дегенде кылмыш болуп калышы мүмкүн ал жерде. Себеби дегенде азыр мына жолдо жүргөндө баягы этиятсыздыктан же болсо атайлап же болсо мындай жеңил ойлуулуктан көптөгөн баягы авто кырсыктар болуп атат, жол кырсыктары. Ошондо сотто дагы, тергөөдө дагы өзүнүн укугун коргогондо ошо видеону көрсөтүп өзүнүн укугун ишке ашыра алат эле да. Азыркы жазык кодексте ичип алып мас абалда же болбосо башка бир баягына психотроптук заттар менен адам мас абалда жол транспорт кырсыгын жасоо деген статьяны алып салыптыр. Ошо же көрсөтпөй койгон жаңы мыйзамдачы. А мурдагы жазык кодексте бар эле мас абалда жол транспорт кырсыгын жасап адамдардын жабырлануучунун ден соолугуна же болбосо өмүрүнө алып кеткен учурларда мындай жаза каралат деп көрсөтүлгөн, азыркы мыйзамда көрсөтүлбөй калган да, ошол эми мыйзамдын чийкелиги. Жаңы мыйзамда адамдын өлүмүнө алып келген деген дагы статья жок. Азыр жаңы мыйзамда бир гана оор ден соолугуна оор жараат келтирсе деген жер эле калган да. Тергөө органдары азыр адамдын өлүмүнө алып келген жол кырсыктарын кандай кайсы статья менен квалификациялап сотко жиберип атат азыр белгисиз. Бул боюнча дагы жогорку кеңеш азыр толуктоолорду киргизиш керек да жазык кодексине. Жолдо май кызматкерлери, мамлекеттик автоинспекция кызматкерлери жол коопсуздугун сактоо боюнча иш жүргүзгөндө өздөрүнүн укугуна таянып транспортторду токтотуп, алардын документтерин текшерип, эгерде транспорттук каражаттар жолдо кетип атып, ылдамдыкты көбөйтсө же башка мыйзам бузуучулуктар жасаган болсо, токтотууга, текшерүүгө толук укугу бар. Токтоткондон кийин алар кызматкерлер тааныштырып өзүн удостоверениясын күбөлүгүн көрсөтүп жана кандай эмне себептен токтоткондугун түшүндүрүш керек. Ал эми айдоочу токтоткон жерден азыркы бизде баягы Кыргызстанда ушундай болуп калган, токтотсо эле түшүп чуркап барып учураша коет, андай туура эмес. Түшпөстөн автоунаадан түшпөстөн ошол жерде отуруп күтүп турса, кызматкер өзү келип өзү тааныштырып эмне себептен токтотулгандыгын айтып, документтерин текшерип, андан ары жолун ууласа болот. Же болбосо эгерде баягындай эреже бузган болсо, анда тиешелүү чара көргөнгө укугу бар май кызматкеринин. Эгерде май кызматкери айдоочуну токтотуп, массын деп алып барып күбөлөндүрүүгө алып барса, анан анын канынан алкоголдун белгилери чыкпаса, бирок анын убактысын алып, аны токтотуп, ошол жерге алып баргандыгы боюнча прокуратура органдарына кайрылып, же болбосо сотко кайрылса, анын моралдык жана укуктары корголот. Жашы жете электер боюнча машина айдаганды айтсак, эми азыр өлкөбүздө, эми шаарыбызда, Жалал Абад шаарында ошо көз көрүп эле атабыз, күбө болуп атабыз. Ошо жаш балдар машина айдап алат, атасынын, тууганынын, акесинин, дагы башка бирөөсүнүн машинасын айдап жүрөт. Эми алардын жашы канчада экени деле белгисиз да. Эми жаш бала экени көрүнүп турат. Эгерде паспорт алып, айдоочулук күбөлүк алган болсо,
автом мектепте бүткөн болсо, күбөлүгү бар болгон болсо болот. Эгерде жаш жетпеген, күбөлүк жок болсо, бул мыйзамсыз болуп калат жана бул мыйзам тарабынан чара көрүлүш керек. Эгерде айдоочу, айдоочунун этиятсыздыгынан же жеңил ойлугунан жүргүнчүнүн ден соолугуна зыян келсе, жол транспорт кырсыгынан анын материалдык чыгымын жана моралдык чыгымын ошол эрежени бузган айдоочу толуктап бериш керек. Буну мисалга алсак, азыр Бишкек Ош каттамы бар, Бишкек Жалал Абад каттамы бар. Бул жерде азыр таксистер иштеп атат. Биз баарыбыз эле көрүп жүрөбүз, ошолордо жүрөбүз. Таксистер жүргүнчүлөрдү алып кетип атып, телефондон сүйлөшөт, WhatsApp'тан сүйлөшөт. Эми баягындай мындай эле нерселерди сүйлөшөт да, а бирок машинада 7-8 адам жүргүнчү алып кетип атканын унутуп коет да. Алардын өмүрү кандай болот? Алардын өмүрүн тобокелге салып атат да. Ошону дагы мамлекет көзөмөлгө алып, ошо таксистерди дагы, ошо автоунаада кетип атканда телефонду колдонууга да тыюу салып, мындай өзгөчө мындай катуу тартипке алыш керек болуп атат да ошону. Конституция боюнча аял менен эркектин укугу бирдей. Ошол себептен эркектер укугу бар, эркектин укугу бар нерселерге, аялдардын да укугу бар. Аялдардын дагы машина айдаганга, автоунаа башкарганга толук укугу бар. Жана буга мыйзам жол берет, жана буга биз мындай түз эле карашыбыз керек да. Кээ бир аялдар бар, эркектерге караганда жакшы айдаганчы. Ошол себептен анан аялдар машина айдаган туура эмес деген бул мындай караңгылыкка жатып калат да. Эгерде май кызматкери айдоочуну токтотуп, өзүнүн мыйзамда көрсөтүлгөн милдетин аткарып жаткан убакта айдоочу түшүп, өзүнүн телефон, кол телефонуна же болсо өзүнүн видео камерасы бар болсо тартканга толук укугу бар. Буга мыйзам жол берет. Себеби дегенде айдоочу менен май кызматкеринин укугу бирдей. Ал өзүнүн укугун коргош үчүн кийин сотто дагы өзүнүн позициясын айтыш үчүн жана далилдеш үчүн видео камерага тартканга толук укугу бар. Ошол себептен азыркы май кызматкерлери кээ биркилер телевизордон көрүп атабыз, интернетке да чыгып атат, айдоочулар видеого тартып атканда сен тартпа деп колунан жулуп алгандары бар видео камерасын, же баягындай дагы башка бир тартпаш үчүн мындай аракеттер кылгандары бар. Бул туура эмес, бул мыйзамсыз. Эгерде айдоочу тарабынан бир кылмышты жасагандыгы белгилүү болуп, же болбосо башка бир кылмышкердин качып кетип аткандыгы белгилүү болсо, укук коргоо органдарына, май кызматкерлери же укук коргоо органдары аны өзгөчө баягындай рецидивист кылмышкер, издөөдө жүргөн кылмышкер аны кубалаганга толук укугу бар. Ал эми жөн эле айдоочу май кызматкерлерине токтобостон кетип калган болсо, аны кубалап аркасынан ошо шаардын ичинде көпчүлүккө кооптуу абалды жаратып, кайрадан баягындай көп адамдын өмүрүнө коркунуч келтире турган жагдайды жаратыш бул мыйзамсыз болуп калат. Ошол себептен бул жөнөкөй жарандарды баягындай эч кандай себеби жок, кубалаганга акысы жок да. Жөө жүргөн адамдар да бул жол кыймылынын катышуучусу болуп эсептелинет. Жөө жүргөндөр дагы жол эрежесин, жолдо жүрүү эрежесин сакташ керек. Эгерде жөө жүрүүчүлөр дагы мыйзам бузуп баягы жол кырсыгынын абалын алып келген жагдай жарата турган болсо, жөө жүргүнчүлөргө дагы чара көрүлүш керек. Себеби дегенде жөө жүргөн адам баягы светлордон карабай же жолдон өтпөй турган баягындай тыюу салынган жерден деле чуркап өтө коюп, баягы жакшына кетип аткан автоунааны деле кырсыкка учуратканын ичинде адамдарды дагы баягы өмүрүнө же ден соолугуна коркунуч жаратып калышы мүмкүн да. Ошол себептен жөө жүргөн адамдар дагы мыйзам сактап, эрежени сыйлап, мындай андай жол кырсыгына жарата турган абалды алып келбегенге аракет кылыш керек да. Адам
автоунаа отурганда жеңил ойлуулук менен эмес. Автоунаа бул өтө кооптуу нерсе болуп эсептелинет да. Автоунаа бул ат эмес. Атты чу деп дубалга айдасаң баспайт. Аңга айдасаң баспайт. Автоунааны газды тепсең жаң аңга деле түшүп кетет, чуңкурга түшүп дубал деле сүзө берет. Ошол себептен адам өзүнүн биринчи өзүнүн ден соолугун, өзүнүн үй бүлөсүн, бала чакасын, тууган уруктарын ойлош керек автоунаага отурганда. Себеби дегенде адам авто жол кырсыгынан каза болбогондо деле, жарадар болгондо деле адамдын жашоосу экиге бөлүнүп калат, турмушу. Бул аварияга чейин, анан авариядан кийин болот. Ошол себептен адамдарга сезиле берет да, авария болбойм деген сөзү дайым ушундай болуп жүрөт. Бул кырсык Кашкабактын ортосунда дейт, бул бир секунд толо турган нерсе. Ошол себептен баягы өзүн сыйлап жана өзгөлөрдү сыйлап туруп, автоунааны этияттык менен мыйзамды сыйлап колдонуш керек да.